Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nebiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allah talam жардам менен биз Шейх Абдуразактын шархы менен зикир жана дуадагы фикх деген түшүнүү, маани маңызын түшүнүү. Мына ошол нерсени өтүп атабыз. Дагы деле биз ушу зикирдин айрым пайдаларын эскерүүдебиз. Адам бир нерсенин артыкчылыгын жакшы билсе, алхамдулилля, ойгонот, умтулат, аракет кылат. Пайгамбар алейхиссалату вассалам кадимкидей ыйманыңар кадимкидей кирдейт. Кадимки кийимиңер кирдегендей. Ошондуктан силер Аллах Тааламдан ыйманыңарды, жүрөгүңөрдү жаңыртышын, тазалашын сурагыла деген. Бирде Куран окугула деген, бирде ла илаха иллаллахны айткыла деген. Ушунун баардыгы эмнеге ишарат? Адамдын ыйманы алсырайт экен, бошойт экен, адам кайдыгерликке түшүп кетет экен, ыйманы кирдейт экен. Бирде зикирлерди айтат, бирде Куранды айтат, бирде ла илаха иллаллахны айтат. Мунун баардыгы ушул адамдын жүрөгүндө Аллахты эскере турган, зикир кыла турган нерсе ойгонгон сайын адамдын ыйманы көтөрүлүп, ар кандай кир ыйманды алсырата турган нерселерден тазаланып, адам жакшылыкта боло берет. Мына ушул зикирлердин артыкчылыгы аябай чоң туугандар. Муну айтып өрсө өзүнчө. Мунун баардыгы канча деген аяттар, хадистер келгендигин баары эмнеге далалат? Ушул зикир эң Аллахты эстөө артыкчылыгы чоң экендигин жашоодо. Намаз деле ошол зикир үчүн болгон, ажылык болсун, орозо болсун, бүт нерседе бир сөз менен айтканда, кайсыл амал болбосун Аллах Тааламга ибадат кылганда, баягы шарттары менен важиптерин аткаргандан кийин келе кимдин ибадаты жакшы болду десе, кимиси көп зикирди кылган болсо, кимиси жүрөгүн байлап ошону дити менен Аллахты эскерип кылган болсо. Кээ бир адамдар зикир кылат, сөйлөкөтү бар, руху жок, жаны жок болуп калышы мүмкүн. Но ошондуктан мусулман адам жашоосунда бул нерсеге кайдыгер карабаш керек, кош көңүл карабаш керек, жеңил карабаш керек. Жакшылап ар бир келген пайгамбар алейхиссалату вассаламдагы зикир дуаларды маани маңызын эмне талап кылат, кандай маанини камтыйт, ошону билүүгө умтулуш керек. Ал маанилер маңызын жакшы билген сайын зикирдин адамга мейил дуа кылабы, зикир кылабы таасири аябай чоң болот. Мына ошол зикир деп Аллахты эстеп турууга дагы канчалык илим алып, ошону түшүнгөн сайын ошончолук таасири чоң болот. Шейх болсо бул жерде зикирдин артыкчылыктарын бир нече эскерип сөзүндө айтат. Алла Таалам канча жерде, хадистерде канча жерлерде ушул нерсеге кызыктырып, чакырып, буйруп, канчелер зикир кылып Аллах Тааламды эстеген адамдарды мактаган. Мисалы Ахзаб сүрөсүнүн 45-аятында: «Я айюхаллазина аману узкуруллаха зикран кафира». Эй Аллах ыйман келтиргендер, силер Аллах Тааламды көп эстегиле деген. Билебиз, Ибн Масуд не деген? Эй Аллах ыйман келтиргендер дегенде, же сага бир буйрук берейин деп атат, аткарышың үчүн. Же сенден бир нерсени тыяйын деп атат, тыйылышың үчүн. Мына бул жерге эмнеге буйрук? Көп Аллах Тааламды эстөөгө. Дагы бир аятта: «Файда кадайту манасикакум фадкуруллаха». Ибадатыңарды аткарып бүткөндөн дагы мейли ажылыкта болсун, ажылыктагы мисалы өрөлгө жөргө жанагындай ибадаттарды аткарып бүткөндөн андайын замат Аллах Тааламды эстегиле деген. Аллах Тааламды турганда, отурганда, жамбаштап жатса дагы Аллахты эстегендерди мактаган. Аллахты эстегендерге улуу кечирим бар, улуу чоң сооптор бар деген мына ушундай аяттар аябай көп туугандар. Мунун баары эмнеге далалат? Мусулман адам зикирге ушунчалык Аллах Тааламды эстөөгө өзү муктаж экен. Өзү алсыз инсан. Ошон үчүн пайгамбар алейхиссалату вассалам күндө таңгамал эртеменки зикир кылганда: «Эй тирүү зат, эч нерсе муктаж болгон зат, мен сенден жардам сураймын. Мени көз ирмемчиликте өзүмө таштап койбочу» деген да. Көз ирмем деген көздү ачып жумганча өзүңдүн күчүңө таяндыра көрбөйт. Мына ошондуктан адам ар бир абалында, уктар алдында да, уйкудан турса да, туалетке кирсе да, чыкса да, тамак жейин десе да, тамак жеп бүткөндөн да, үйдөн чыкса да, үйүнө келсе да, мешитке кирсе да, мешиттен чыкса да, намазга кириши, намаз бүткөндө да бүт пайгамбар алейхиссалату вассалам белгиленген убакыттарга зикирлерди коюп кеткен. Анын баардыгы ушул вахий менен, Аллах Тааламдын кабары менен келген нерселер. Ушунун баарды биздин бактыбызга, биздин кызыкчылыгыбызга, биздин пайдабызга жазылган нерселер. Анан ушундай жакшылыкты кантип мусулман адам жаттабай, үйрөнбөй, билбей, түшүнбөй жүрөрсө, өзүн өзү куруткан болот. Өзүн өзү көп жакшылыктардан кур калтырган болот.
мына кыямат айында дагы эң көп чоң соопмен келгендер дагы Аллах Тааламды көп эстеген адамдар. Кыямат күнүндө дагы адамдардын эң көп өкүнгөндөрү дагы ушул дүйнөдө бош убакыттарын Аллахты эскербей өткөн күндөрүнө өкүнөт. Бир хадисте Шейх Альбани Хасан деген өзүнүн Сахих Жаминде кайсы бир саат өтпөсүн адам баласына бул дүйнөдө ошол убакытта Аллахты эскербей өткөн болсо, эмне болот? Кыямат кайымда өкүнөт деген. Мына адам баягы кайдыгер болбоо деген сөз. Чындыгында эң чоң зикир эмне? Куран окуу. Куран окуганды үйрөнүү дагы эң чоң зикир. Намаз зикир, ибадаттар зикир. Анан кайдыгерде жүрсө адам албетте сааттап, ал эмес күндөп, айлап, жылдап адам кайдыгерликте Аллахты эстөөдөн оолак өтүп кетиши мүмкүн. Мына ошондуктан бул Аллахты эстеп зикир кылуунун артыкчылыгы өтө чоң, даражасы чоң, орду да чоң. Эгер адам муну адат кылып, жакшылап билип алып, түшүнүп алса, алхамдулилlah көп жакшылыктар да болот. Дагы бир хадисте зикирдин артыкчылыктарын таңазалап, пайгамбар алейхиссалату вассалам Тирмизде, Ибн Мажа, Мустадрак Хакимде келген Шейх Альбани Сухих деген хадисте эмне дейт? Абу Дардадан келген. Аллахтын элчиси айтты дейт: мен силерге амалыңардын эң жакшысын кабарлайынбы? Даражасы өтө бийик Роббиңердин алдында. Силердин даражаңарды көтөрөт бул амал деген. Керек болсо алтын менен күмүштү тартуудон да жакшыраак деген. Керек болсо жихадта жанагы силердин башыңар кесилип, же силер анын башын кескен согуштан дагы артык болгондо Аллахтын элчиси кабарла дегенде, бул Аллахты эстөө деген. Керек болсо дагы бир хадисте эмне деген? Алдыга оозуп чыгып кетишти деген. Кимдер дегенде муфарридун. Муфарридундар ким? Аллахтын эси. Бул Аллахты эстегендер, Аллахты көп зикир кылгандар деген. Дагы бир хадисте Аллахты эстөө менен Аллахты эстеген адамдын айырмасы өлүк менен тирикти деген. Мына ушундай хадистер, асарлар, алымдардын сөздөрү, бул бапта жазып кеткен китептери көп. Ибн Кайым мисалы Аль-Вабили Сойб деген китеп жазган. Ал жерде 100дөн ашык пайдаларын эскерген. Ар бир пайдасына далилдер бар тугандар. Себеби бүт ибадаттын руху ушу зикир менен дуа. Намазыңда, зикириңде оюң жиналбаса, маанисин түшүнбөсөң, мисалы дуа кылбаган адамдан Алла Таала ачууланат. Керек болсо адамдын иманын өскөнүнүн белгилеринин биринде көп дуа кылышы. Адам иман өскөндө көп Аллах Тааламды эстеп баштайт, көп зикир кылып баштайт. Анан болгону ушу зикирлердин артыкчылыктарын жакшы үйрөнүп, элер ойгонуп, кызыгып кеткенден суннадагы жок, шариаттагы жок нерселерге өтүп кетпеш керек. Пайдасын билип, анан пайгамбар алейхиссалату вассалам көргөзүп бергендей зикирлер менен кылууга аракет кылыш керек. Антпесе шайтан бул жактан да адамга азгырып, диндеги жок нерселерди 77.000 анан 990 анан 40.000 жол кылыш керек мындай деген нерселерге кирип кетет. Кыскасы бул бапта өтө көп. Анан шейх бул жерде бир пайданы эскерейин дейт. Мунун зикирлери көп. Биринчиден билебиз, мусулман адамды курутуучу 3 душманы бар да. Биринчиси өзүнүн напсиси, экинчиси шайтан. Адам напсиси адамды бузат, анан экинчи шайтан, анан үчүнчү дагы буза турган нерсе айлана чөйрөсү. Эмне менен көп убакыт өткөрөт ошол да. Илгери айлана чөйрө дегенде досторду айтчы да, чыгып бирөө карта ойнойт, бирөө барып базарга барып эл менен сүйлөшөт, ошентип убактын коротот. Чөйрө деген эмне менен убактыңды өткөрөсүң. Бүгүнкү күндө ушул адам ар ким өзүн билсе элек. Эмне менен убакыты көп кетет? Телефонбу, интернетпи, же болбосо ушак кеппи? Мына ушул 3 нерсе адамды талкалайт. Убактын өлтүрөт, кайдыгерлик алып барат. Ошонун айынан кетип намаздактар, кечиге кандай деген балелер алып келет. Анан бул жерде шейх эмнени эскерип атат? Ушул китепти алгыла дейт. Мен силерге осуят кылам. Өтө чоң пайдасы чоң Ибн Кайымдын не деген китеп экен? Аль-Вабили Сойб деген. Мен орусча которулуп чыкканы барбы билбейт экем. Кыргызчасы барбы сураштырып көрсөңүздөр болот. Анан пайдадан мен эскере турган пайда дейт. 100 пайдаларынын биринен ушу шайтандын белин сындыруучу, шайтанды алсыратуучу, шайтанды адамдан куа турган бир жол бар. Мына ушул Аллах Тааламды көп эстеп жүргөн адамдан шайтаны алсыз болот. Таасир бере албайт деген сөз да. Берсе дагы өтө аз берет дагы. Ал эми кайдыгерликте, зикирден алыста жүргөн адам шайтандын кулу, шайтандын коштоп жүрө турган, же шайтан үстүнөн үстөмдүк кылып жүрө тургандай адам болуп калат. Куранда Зухруф сүрөсүнүн 36-аятында Алла Таалам айтат: "Омай яшу ан зикри рахман нуқайид лаху шайтанан фахуа лаху қарин."
кимде ким ырайымдуу Аллах Тааламды эскерүүдөн жүз буруса, ушудан оолак болсо, элестетиңиз, зикир ырайымдуу Аллахты эстөөдөн жүз бура турган болсо, биз ага шайтанды шерик кылып коебуз деген. Биз ага шайтанды коштоп берип коебуз деген. Бул деген сөз, адам Аллах Тааламды эстеген сайын шайтан алысырайт, качат. Ал эми кайдыгерликке түшүп зикирден алыс болгон сайын шайтан ага эмне кылат? Үстөмдүк кылып баштайт. Өзүнүн мээси менен эмес, өзүнүн эрки менен эмес, шайтан үстүнөн басып алат. Баягы бир нерсени кылайын дейт, кыла албай атам. Вас болуп атат, оюм бөлүнүп атат, алсырап атам деген бүт ушул эмнеден шайтандын да бирден бир чоң салымы адамды нукайидлаху деген шайтан ага байланып алып, коштошуп, шерик болуп үстүндө жүрө берет деген сөз. Карин деген мындай жанына байланып калган эле бир шериктештей. Аллахтан илешип деп коет го. Шайтан илешиптир, жин илешиптир буга деп. Эмнеге мындай абалга түш болду? Аллах Тааламды ондан оолак болгондугу, жүз бургандыгы зикирден. Ал эми улуу зикир тугандар, кээ бир адамдар зикирде десе да ушинтип чаташат. 5 маал намазы жок, тесмени көтөрүп алат. 5 маал намазы жок, же болбосо 5 маал намаз окуса Курандан алыс тесмен. Куранды окуйн, же Куранды үйрөнөйүн деген да ой жок. Эң улуу зикир Куранды окуу тугандар. Арабча билбегендер ушу 28 тамга 1 айда үйрөнөт тамганы. 2-3 айда тажвидти үйрөнүп Куранга түшүп кетет. Практикада көрүп атабыз. 50 жаш, 60 жаш, 70 жаштагы апалар, аталар кызыгып, онлайн эле курска жазылып, ай балам бул чоң рахат турбайбы деп, мына азыр Куранга түшүп алып, күнү 3 барак болобу, 4 барак болобу, Аллах Таалам жүрөгүнө ушул нурду, ошону рахатын салып коюп, ошо менен Куран окуу убактын өткөрүп аткандар бар. Кээ бир жаштар жашы 20-30-35 келсе айлыга чейин Куран окуган, үйрөнүүгө да кызыкпайт. Ал эми эң чоң зикир Куран. Ушуну билиңиздер, эң чоң зикир намаз. Анан Куран. Анан өз убактында бекитилген зикирлер. Эртең мененки зикир, кечки зикир. Ал эми шайтан кантип азгырат? Тугандар жакшы түшүнүш керек. Намазың жокпу? Адамдын колу бутунан пайда бербейби? Мына ошондой эле орозо, зекет чыгарып башка амалдарын бүт алсыз болот. Кудай сактасын. Өтүп кетсе, намаз биринчи намазың суралат Аллахтан берган. Анан Курандан сураласың. Кандай кылдың, амал кылдыңбы? Ошон үчүн Куран сага каршы бөлүк болот, же сенин пайдаңа деген ушул. Аллахтын катын окуганга, Аллах Таалам жиберген сенин бактың жазылган нерсеге умтулбасаң кандай? Мен бүгүнкү күндө Кореяга жумуш бар экен, Англияга жумуш бар экен десе, демеле бат документтер бүтүрө калып, англис тилин дагы, корей тилин деле үйрөнүп коебуз да. Булга нерсеге биздин жаман ойлогондон же эмес, бул ушу адам түшүнүш керек, менин бактым экен, бул зикир чоң нерсе экен деп ойгонсо эле алхамдулилля үйрөнөт. Антпесе шайтан жанагындай жол менен чоң тесмени карматып коет дагы, намаздан, Курандан адам алыстатып коет. Диндеги жок бир зикирлерди айтып, керек болсо айрымдардын зикирлерине шайтанды эскере турган зикирлерди үйрөтүп коет. Башына аят курсы, фалак, насты жазып коюп, эң аяна шайтанга сыйынуучу сөздөрдү жазылган кагаздарды мен бир нечесин көрдүм. Мага жөнөтүштү ушундай, бир жерге жазып берди, молдо жазып берди, же бир таап жазып берди, ушуну көп кайталады деп. Аягын карасаң, шайтанга сыйынуучу сөздөр. Эч кандай маани. Ошон үчүн бирөөлөр ушул зикирди мынча жолу айт дегенче де далилин сураңыздар тугандар. Кана каякта келип тур бул? Шариатта келип тур, пайгамбарыбыз айтып тур, кана хадисин жөнөт мага деп. Аны бары илимдүү адамдан сураңыз. Ушунча зикирди мынча деп айтып атат. Ушул туурабы деп. Анан интернеттен келип калса эле, мына келип атпайбы деп эле амал кылып, аны да бирөөгө жөнөтүп коюп, ошентип анан бидаттар, жалган нерселер, тастыкталбаган маалыматтар таркалып кетет. Эгер сиз таркатпасаңыз, ушул сооп таппай эле күнөө табасыз. Эмнеге тактабай Аллах Тааламдын атынан жалган нерсе маалыматты таркаткан үчүн. Ал эмес бүгүнкү күндө жөнөкөй жалган маалыматты сот тармакка таркатсаңыз, сураласыз, чакырыласыз. Жалган маалымат таркатылган үчүн. Адамдарды убара кылган үчүн. Анан элестетиңиз, аламдардын Роббиси Аллахтын атынан бир маалымат таркатканда кош көңүл келип туруп анан жөнөтүп койдум деген болбойт андай. Алла сактасын. Шейх сөзүн улап дагы бир аятты келтирет. Бул Араб сүрөсү 201 аят. Инналлазина аттакау ида массахум таифум минаш-шайтан тадаккару фа ида хум мубсирун. Араб сүрөсү 201 аят. Аллахтан коркуп таква кылган адамдар бар дейт. Эгерде ошол адамдарды шайтандар, шайтан азгырып аракетин жасайт да, шайтан бир чабуул жасап аларды васвас кылып баштаганда дейт, алар заматта тадаккару деген сөз сразу ойгонушат. Билет, ушу азыр мени шайтан азгырып атат, мени ушул күнөө ишке түртүп атат. Фаида хум мубсирун.
ошо ката жолго баратканын көрө баштайт дейт адамдар. Субханалла. Ушундай абалга тушушуна эмне себепкер болду десе, Аллах Таала өз жооп берет. Инналлазина тақау, Аллахтан коркуп таквада жүргөн адамдар дейт. Ал эми зикри жок адам кантип таква болот? Куран окуган адам, намаз окубаган, эртең менен кечки зикирди кылбаган адам таква болбойт ал адам. Бул жерден адам таквалыкта жүргөндө шайтан келип сени васвас кылып атабы, азгырып атабы, оюңду жаман нерсеге буруп атабы, жалкоолукка, кайдыгерликке алыстыратып атабы, сразу билесиң. Мубсирун деген сөз, ал адамдар сразу ошону көрөт. Ошо имандын күчү менен, таквалыктын күчү менен, зикирдин күчү менен менин бул оюм туура эмес, мен азыр кыла турган кадамым туура эмес деп өзүн сразу эмнеге алат? Колго алат. Заматта ойгонот деген сөз. Деп астагфирулла Аллах Тааланы эстеп, кечирим сурап, заматта жанагы жаман оюнан, жаман кадамдан кайтат. Ал эми ушундай эле карама каршылыгы кайдыгерликте адам эмне кылат? Жана кишенделген, моюнан жетелеген иттей эле кетет. Оңго десе оңго, солго десе солго. Аллах сактасын. Мына ушундай нерсеге чалдык калган канча адам бар. Шайтан мына моюнан минип алганда, напсиси дагы ошол жалкоолукка, боштукка, кайдыгерлик үйрөнүп калат. Напсин жана жаш баладай деген алымдар. Чөрөңдү тутсаң чөрөң болуп калат. Тарбияласаң жашнакай болот. Жана дарактай дейт, бутасаң жашнакай болуп өзүнүн ирети менен өсөт. Таштап койсоң чаржайт болот. Напси да ушундай. Эртең зикирди калтырбай 1 ай же 30 күн айтыңыз, болду, калтыр ушу адат болуп калат сизге. 1-2 ай моюңду байлап илимге, бир нерсени үйрөнүүгө, Куранды үйрөнүүгө бел байлаңыз. Мына жана ден соолугунун камын көргөндөрдү карасаңыздар, эмне дейт? Дисциплина, анан тамакты туура жер, анан нутрициология мындай тигиндей деп демеле, эртең картайса бар тырыш-пырыш баса турган, баары ушул дереси картай өлө турган нерсеге деле канчалык деңгээлде кам көрөт. Ал жакшы, ошонун артынан энергиялуу болуп, ибадатын жакшы аткарууга мусулман адам ниетин түздөп кыла берсин, спорт жаман жок. Мен айтайын дегеним салыштыра турган нерсе. Бул төөлүк го. Эртең кыямат кайымда сот күнүндө сооп күнөө менен эсептеше турган күн го. Кантип ошол күнгө кайдыгер болобуз? Аллах Тааламдын бул жакшылыгы да бизге белектери. Ар бир дуасы, зикири бизге белек. Эй кулум, ушуну алып өзүңө сооп топтоп кал деген. Күнөөлөрдөн оолак болуп кал. Ушул сенин душманың болгон напсиң менен шайтандан коргонуп кал. Өзүңдү сактап кал деген нерселер. Шейх сөзүн улап, Тирмизиде, Имам Ахмадда, Мустадракл Хакимде келген. Закария пайгамбар коомуна пайгамбар болуп келгенде, ар бир пайгамбарда вахий болот да, кабар. Анан ушул 5 нерсеге буйруган. Ушул 5 нерсени элиңе жеткиргин деген Алла Таала. Буйругун, ушуга чакыргын деген. Ошонун эң биринчиси таухид. Жалгыз Аллах Тааламдын өзүнө сыйынгын, анда ага эч кимди шерик кылбагын, Аллахтан башкага эч кимге сыйынбагыла деген, ушул таухидди жеткир деген. Экинчи намаз деген, үчүнчү орозо деген, төртүнчү садака деген, анан бешинчи зикирди айткан Аллах тездүү. Мына мурунку коомдордо деле. Бул дагы эмне зикирдин мурунку коомдо деле пайгамбар алейхиссалату вассаламга чейин деле коомдо буйрулган экен. Таухид эң негиз нерсе экен. Ушул таухидди дагы, намаз дагы, орозо дагы, садака баары зикир. Ушулардын дагы кимдин намазы мыкты десе, ким намазында оюн жыйнап, айтып аткан сөзүн түшүнүп, Аллахты зикир кылган адам намазында ушул эң мыкты деп айтат. Орозо деле кимдин орозо мыкты десе, ким орозо айында, орозо туткан күнү көп Куран окуса, эртең менен зикирин кылып көп Аллахты эстеген адам эң мыкты орозо деп. Садака бергенде деле ошол. Ошо Аллах Тааламды эстеп, риядан, угузуудан, көрүүдөн, башка бир дүйнөнүн максатты көздөөдөн, же ошол адамдан кийин пайдаланам деген ой менен кылбастан Аллахты эстеп кылсаң, сен эң мыкты садак. Эң мыкты Аллах Тааламды эскерип зикир кылдың деген сөз. Эреже кылыңыздар туугандар. Кайсыл гана амалың болбосун, ошол амалым эң мыкты экенин билгиң келсе, кайдыгер болбой, кош көңүл болбостон Аллахты эстеп, мыкты ошону зикир менен кылсаң, ошол амал эң чырайлуу. Куранды деле караңыз. Азыр маани түшүнбөй окусаңыз 10 сооп. Ооба, ар бир таңга. Бирок ошол окуганда 10 сооп, анан маанисин түшүнгөнсө эмне кылат? Тадаббур кылды. Ой жүгүрттү, акыл калчады. Ошону эстеди деген дагы ага кошумча сооптурду аласыз. Болбосо Курандын негизги максаты ой жүгүртүп, акыл калчап жашоодо ошо менен жашаш да. Мурунку байыркы умметтөрдө дагы буйрулган нерсе экен. Андан ары шейх сөзүн улап, шайтанды кууа турган нерсе экен билдик. Жана бул эң чоң адамга чеп. Мисалы, билебиз, согушта болсун, кайсы бир илгери адамдын чеби бош болсо,
ибо адам кирип келе берет. Мына үйүңүздө деле чарбак же эмне деп коет, забор бабыр толы болсо мышык кирет, ит кирет, ууру да кирет көргөзүп койсо. Бир нерсени коргоп койбоңуз, мисалы акчаңызды коргой эле коюп коюңузчу. Кандай болор экен? Же болбосо үйүңүздү курчубай койсо, мына ошондой чеп, мусулман адамда чеби бар. Ошол жерде жиндерге, шайтандардан эң бекем тоскоол кылуучу нерсе мына ушул Аллахты эстеген зикири. Ал эми кайдыгерликте зикирден алыс болсо адам чеби жок. Анан ал адамды шайтан эмне кылат? Жана васвасыл ханнас деген азгырып, мындай көп шайтан адамды ушундай үстөмдүгү таасири чоң болот. Ал эми адам Аллах Тааламды көп эстеген сайын шайтан кичирейип, алысырап, алыстайт. Анан мусулман адам чегип бекем болот. Бул ушул намазыңыз менен, зикириңиз менен, эртең менен кечки зикирлер, Кураныңыз менен бекем болосуз. Ибн Аббас айткан, радиаллаху анху, шайтан адамдын жүрөгүндө мындай аңдып тура турган нерсе. Эгер адам кайдыгерликке түшүп кетсе, же унутуп койсо, же булмда магдырап, ныксырап, башка нерсеге кетип турган болсо эле шайтан жүрөгүнө ээлеген аракет кылат. Эгер Аллах Тааламды эстесе эле шайтан алысырап качат деген. Ханнас деген мынтип кичирейип кетет. Аллах Таалам баарыбызга Аллах Тааламды эстөөгө, аны чырайлуу эстөөгө, шүгүр кылууга, жакшы иштерди аткарууга, жаман иштерди таштоого жардам берсин. Аллах Тааламды көп-көп эстеүүчүлөрдөн кылсын. Эстеп аткан, зикир кылып аткан сөздөрүбүздүн маанисин түшүнө тургандардан кылсын. Кайдыгерликтен улак кылсын. Мына ушул китепте биз Аллахтын жардамы менен ушул адамдын күнүмдүк жашоосундагы, намаздын ичиндеги, намаздын сырткары бүт ушул дуа зикирлер келген, ошолордун маанилерине токтолобуз.